Ай, қыздар, тұрғыла түш болды. Қызым, енелеріңерге чай беріп қойғылай, жақшыға қарағылай. Мақылым, мен кет отым. Беш қыз, екі ұлдың апасы Сүйімхан Артықбаева 20 жылдан бері чегара қызматында фельдшер болып іштейді. Ишінде ғана емес, бала тәрбиелеуде да талбаған Сүйімхан айым Эми Батырене намын да алып жүреді. Бүгін қайсы сабақтан болды тапшырмалар? Физика. Жазғыла. Жазып, бедейінге жауап беріп, жөнеткілі. Чегара қызматындағы оор жұмышына қарабай, балдарын тәрбиелеуге жетишип, эки тизгин бир чылбырды кармаган Сүйімхан айымдын қуанычы қойнуна батпай турады. Чындыгындагы эне болуш, баланы төрүп, андан кийин аны тарбиялап, жумушка, ошо балдардын ар бирин өзүнүн кыялдары болот ар кандай. Жашында билинбейт да. Бага бересиң, бай кийинтесиң, бири бирин кийим менен кийинтип, чоңойтуп ушинтесиң, анан кийин уже жаш бир аз чоңоюп балдардагы убактысы келгенде переходный возраст деп коет. Ар кандай өзгөрүү болот, характерлери болот экен, баарын көтөрүш керек экен. Баланы тарбиялаш деле аял киши үчүн кыйын. Кирин жуйсун, тамагын даярдайсың, жумушка чуркашың керек. Кайра жумуштан келебиз. Түнү менен ар кандай бизде тревогалар болот, ага чуркап кетем. Балдар кээде жалгыз таштап койгонго да туура келип жүрдү. Баатыр эненин жолдошу да өзү менен кесиптеш. Жубайынын ийгилигине кубанган Арсланбек мырза үй бүлөсүнө жоопкерчилик менен кам көрөт. Үй бүлө эң орчундуу маселени түзөт да. Үй бүлөңдө эч мындай тынчтык жок болсо кызмат деле кыла албайсың. Ошон кызматка жана үй бүлөнү каралашкан бул келинчегимдин чоң жардамы. Ошонушу балдарыбызды келинчегим көбүнчө убактысын бөлүп алдагы аскер кызматкери алдагы ошого жетишип ушу балдарды тарбиялаганга да жетишет, кыйын кызматты кылганга да жетишет да. Бүгүн эмне сабак болду? Көрдүңөрбү? Ооба, көрдүк. Кайсы сабакты аткарып атасыңар? Кыргыз тил. Жети баланы эрезеге жеткирүү оңой эмес дейт атыне. Алар азыртан балдарынын келечегине кам көрүп, аларга көбүрөөк убакыт бөлүп, билим алуусуна толук шарт түзүп берүүгө көңүл бурушат. Апамды мен куюр тутам, келечекте мен дагы ушундай айымдардан болсом деп тилек кылам, потому что апам деген аябай андай тың адам, өзүнүн жумушун билет, так аткарат, көп мындай көпчүлүк учурларда башка адамдардан угасың, апаңа окшош келсиң, апаңдын жакшы сапаттарын ал деп айткан адамдар көп болот. Сүйімхан айым балдарынын мекендин жүгүн көтөргөн инсан болуп жетилишин тилейт. Ал эми уул кыздары азырынча ата энесин ыр бий менен кубантып жаткан мезгили. Балам дейсиң, көрбөй калсаң тартып сана, бактылуусуң караныңды көрүп кана. Бой жеткирип өстүрдүңүз асыл энем, бал уйкуңду түн уйкуңду бөлүп мага. Бой жеткирип өстүрдүңүз асыл энем, бал уйкуңду түн уйкуңду бөлүп мага. Алина Бактыбекова, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.